Оригинале для обозрения суда, который имеется у вас здесь. А также я прошу приобщить к материалам дела справку МСЭК о том, что Нурлан кызы Алима, это вторая девочка от второго брака, имеет диагноз с рождения, нуждается в постоянном уходе, и свидетельство о рождении, то, что Асанбеков Нурлан является непосредственно ее отцом. Также есть решение суда о том, что с него в связи с разводом было взыскано алименты и также дополнительные расходы в размере 15 тысяч, которые девочке непосредственно необходимы ежемесячно, которые стабильно платит мой подзащитный. Поэтому я прошу эти документы обозреть, потому что они имеются как бы в копиях при рассмотрении пресечения. А в оригиналах я вам сейчас эти документы предоставлю. Справка с места жительства, все было предоставлено при рассмотрении дела в суде первой инстанции. А девочка с кем? Девочка сейчас, получается, находится с бабушкой, которая справка, это и мать, мама, получается, моего подзащитного, у которой катаракта второй степени, получается, а второго уже это, она не видит, то есть она тоже находится на иждивении у моего подзащитного. Сейчас на данный момент, получается, два человека, которые нуждаются в его помощи, которых он содержал, остались практически как бы без материального помощи, потому что единственным источником дохода у девочки 13-летней и у мамы является мой подзащитный. Асанбеков келтирген өтүнүчтү колдойсузбу? Каршы эмеспиз. Соттук коллегия аныктайт, келтирилген өтүнүч канааттандырылсын. Сот отурумунда кароого берилген документтер кабыл алынсын. Анан биз өзүбүз изилдейбиз. Башка өтүнүчтөр барбы? Уважаемый суд, вот через канцелярию, получается, Верховного суда от правозащитницы Абдурасуловой Азизы Папановны также была как бы дана характеристика. Она является, получается, номинантом Нобелевской премии мира, правозащитница, которую как бы она должна была поступить через канцелярию, я не знаю, насколько она поступила, для обозрения, то, что это. И вот для судебной коллегии она тоже просила, как бы, чтобы обращение было принято при рассмотрении данного дела. Еще имеются для приобщения документы? Да, я бы хотела, Сразу чтобы давайте на сегодняшний сюда. День, учитывая то, что я сейчас обозрела, получается, материалы, которые были предоставлены на меру пресечения, не при приобщенных материалах дела допросы в качестве обвиняемого, тогда как они должны быть, обязаны там предоставлены. Я прошу обозреть этот протокол в качестве допроса, в качестве обвиняемого, потому что здесь существенно оговариваются непосредственно его участие, да, по данному делу. Я прошу этот протокол обозреть, чтобы тоже дать соответствующую в совокупности оценку при избрании, при рассмотрении апелляционной жалобы. Эти обращения для приобщения или Да, для приобщения Для к материалам. приобщения. Единственное, А что протокол? который А, для для обозрения. обозрения. Только единственное, что где с печатью стоит Верховного суда, я прошу вот обозреть, а то, что для судебной коллегии, Верховного и Бишкекского городского суда. Да, для вас это один, а вот Верховный, ой, Верховный городской здесь. Суд, получается, да, вот это. То, что передали А, через понятно, канцелярию. здесь на имя председателя, а здесь судебная Это на ваше имя, на ваше имя. Асанбеков колдойсузбу келтирген? Прокурор. Каршы жок. Уважаемый суд, еще я прошу приобщить тоже к материалам дела заявление, которое было написано моим подзащитным непосредственно начальнику СИЗО о том, что он с первого числа объявил, получается, голодовку в связи с тем, что он не согласен с обвинением, которое ему не разъяснили. То есть ни одного вещественного доказательства по предъявленному обвинению не было предоставлено следствием. На сегодняшний день уже имеется, получается, как бы с момента задержания у нас 21 октября, сегодня у нас уже 11, никаких следственных действий не было. И поэтому мой подзащитный как бы подавал непосредственно само заявление о том, что он не согласен с системой, с государственной системой, которая как бы не принимает во внимание то, что происходит. Поэтому он с первого числа. И сегодня у нас 11 число, он продолжает, получается, голодовку. Он не ест, не пьет. Похудел, у него обострился кишечник, у него была операция на кишечник. Сейчас она у него треснула, он, получается, как бы кровит весь. То есть я прошу как бы еще в судебном заседании допросить врача санчасти СИЗО о его сегодняшнем состоянии. Прошу. Жакшы, дагы өтүнүчтөрүңүз барбы? Дароо эле бериңизчи баягы. Все, пока, Бир бирден азыр. Всё, пока нет. Так, камералар ар буруп алынат, жакшы коюңуздар. Биздин өзүбүздүн камералар турат, алты камерабыз бар, бизди тартып атат, таги аудио видео фиксация жүрүп атат. Это вы для приобщения даете Да. копию? Да, копию. Заверить, да? Бул өтүнүч боюнча Асан кириңиз. Каршыбыз жок. Жактоочу Сагитованын келтирген өтүнүчү канааттандырылсын. Соттук коллегиянын атына берилген кайрылуу ишке тиркелсин. Экинчи кайрылуу биякта каралсын, кайра кайтарылып берилет. Асанбековдун өзүнүн ачкычылык жарыялагандыгы жөнүндө каты тиркелсин, көчүрмөсү. Протокол болсо сот отурумунда изилденсин. Башка өтүнүч жокпу? Анда териштирүүнү баштайбыз. Бишкек шаарынын 1-Май райондук сотунун 2022-жылдын 25-октябрындагы токтому менен тергөө тобунун жетекчиси, Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин тергөө кызматынын ага тергөөчүсү Жапековдун айыпталуучу Асанбеков Нурлан Бообековичке карата бөгөт коюу чарасы катары камакка алуу түрүн тандоо жөнүндө өтүнүч канааттандырылып, Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 36-беренеси аркылуу 278-беренесинин биринчи бөлүгү боюнча айыпталган Асанбеков Нурлан Бообековичке карата бөгөт коюу чарасы катары камакка алуу түрү тергөө мөөнөтүнө, тактап айтканда, 2022-жылдын 20-декабрына саат 13:41ге чейин тандалган. Жаза аткаруу кызматынын 21-мекемесине жайгаштырылган. Бул токтом менен макул болбой, Асанбековдун кызыкчылыгын коргогон жактоочу Сагитова тарабынан апелляциялык даттануу келтирилип, ал даттанууда төмөндөгүнү сурайт. Прошу отменить постановление Первомайского районного суда города Бишкек от 25 октября 2022 года об избрании в отношении Асанбекова Нурлана меры пресечения под стражей. Так, избрать в отношении обвиняемого Асанбекова Нурлана меру пресечения в виде домашнего ареста на срок досудебного производства. Освободить его из-под стражи в зале суда. Запретить Асанбекову в период нахождения под домашним арестом покидать место проживания. То есть вы указываете здесь уже ограничения, связанные с домашним арестом, да? Возложить надзор за соблюдением указанных ограничений на следственную службу МВД Кыргызской Республики деп сурап көрсөңүз. Келиңиз, өзүңүздүн апелляциялык даттанууну колдойсузбу? Уважаемый суд, участники процесса, я полностью поддерживаю апелляционную жалобу и прошу ее удовлетворить. Учитывая то, что согласно допросу в качестве обвиняемого мой подзащитный говорит о том, что в каком-либо комитете он не состоит. Кого-либо из данного, как бы, задержания, тех людей, которые 26 человек задержали, он знает только одного человека, Равшана Джеймбекова, да? Больше он никого не знает. И то с Равшаном Джеймбековым у него были чисто как бы деловые отношения, только он занимался строительством, да, его дома, который находился на этом же этаже. То есть связь говорит о том, что он принимал участие, и именно было предъявлено обвинение по части 1 статьи 278 уголовной, то есть организация массовых, да, она не соответствует действительности. Следственные органы в течение 14 дней, хотя мы заявляли о том, чтобы они провели очные ставки между, получается, всеми задержанными и моим подзащитным, о наличии связи, о знакомстве, они до сих пор это не провели. Хотя в материалах дела имеется следственное поручение о том, чтобы назначить почти 37 следователей по данному делу. На сегодняшний день 37 следователей по данному делу участвуют, ни одного следственного действия не проведено. Хотя мы заявляли ходатайство о том, чтобы проверили на момент, получается, как бы, где собрали, получается, вот касса Италия, выбили, ну, пиццерии, где собирались эти люди, в какое время, как бы, следствие определяет, что они в 10 часов там собрались. Мы говорим о том, что мы следственным органам предъявляли, говорили, заявляли ходатайство о том, что возьмите видеокамеру, возьмите видеофиксацию, что в это время мой подзащитный находился дома. Он выходит намного позже, со своим ребенком едет на вокзал, забирает свою маму, которая приехала с Таласа. То есть он не участвует в этом. Ни одного доказательства того, что он принимал участие в каких-либо обсуждениях и следствие не предъявлено. Тем не менее, в течение, получается, уже 20 дней, когда человек находится, получается, под стражей, в СИЗО, то есть ограничен и нет возможности общаться со своим ребенком, воспитывать своего ребенка, как бы заботиться о своей матери, то, что предусмотрено семейным кодексом, то, что предусмотрено Конституцией, его права сейчас, получается, как бы нарушаются этим. Все эти обстоятельства не были учтены при рассмотрении дела суда в Первомайском суде. Человек является частным предпринимателем, он занимается строительным бизнесом, у него заключены договора, у него кредитные договора, по которым он должен выполнять обязательства. На сегодняшний день у моего подзащитного есть постоянное место жительства, справка с места жительства предоставлена. На его иждивении находится трое человек, один из которых несовершеннолетний, один, который престарелый, который нуждается тоже в постоянном уходе. И есть ребенок, который находится с матерью, но тем не менее по решению суда он обязан почти 15 тысяч в месяц каждый раз на реабилитацию своего ребенка выплачивать. А учитывая то, что мера пресечения была избрана самая исключительная, да, взят под стражу, то, соответственно, он все эти действия не может сделать. Что породит дальше гражданско-правовые сделки в отношении него. То есть будут подавать люди на то, что он не выполняет свои обязательства. На сегодняшний день, как бы, мой подзащитный согласен с тем, и он будет приходить на все следственные действия, которые будут проводить ГСУ МВД. Он не отказывается приходить. Он согласен, мы даже не стали оспаривать законность и обоснованность задержания, поскольку хорошо, вы предъявляете нам обвинение, хорошо, мы согласны, давайте разбираться. Мы не стали тогда, просто мы просим изменить меры пресечения под домашний арест. И во время следствия обещает, он будет полностью приходить, справки с места жительства, личность установлена. Учитывая все в совокупности, все данные обстоятельства, я прошу изменить меру пресечения на не связанную с лишением свободы в виде домашнего ареста, поскольку он один содержит троих. Всё, мы это уже слышали. Скажите. При этом я бы хотела обратить внимание, то, что я вам предоставила запрос в качестве обвиняемого. Мой подзащитный полностью дал показания о том, что он никого из, получается, общественных организаторов, общественных деятелей, которые связаны как бы с комитетом по Кемпир-Абадскому, он никого не знает. Поэтому я прошу суд вынести справедливое, законное, гуманное, да, отношение. Человек не виновен. Он даже согласен на все следственные действия, проводите все следственные, но можно же его ограничить, получается, в домашнем аресте. Прошу изменить меру пресечения. Асанбек, сизге сөз беребиз. Айтып турган сөзүңүз барбы? Жактоочуңузду колдойсузбу? Колдойм. Башка сөзүңүз жок? Дети, Отуруп эле айта бериңиз. Дети, Отуруп эле айта бериңиз. состояние. Скажи состояние. Урматтуу сот, мен эч нерсе, эч блогер эмесмин, активист эмесмин, эч бир саясий партияларга турбайм, мүчөсү эмесмин. Мен бүгүнкү күнгө чейин курулуш тармагындамын, курулуш тармагында иштеп атам. Эми кандай десем, Ахан Жээнбеков Бауырбекович менен. Болчу, жакшы мамиледебиз, биринчиден. Экинчиден болсо, ошол чогулуш, Кемпир-Абад боюнча чогулуш маалында мен саат 3тө үйдөн чыккам. Бир тарапта да камералар бар, алардын баарын салдыртканбыз. 3тө чыгып, мен дагы кызым менен Батыш вахта бекетине барып, апамды тосуп келип, ошол күнү үйдө болгом. Тергөө ага чейин жолуктуңар беле деген суроолор болгон. Ага мен ошол оңдоо иштерин жүргүзүп аткан үйдүн ээси менен фирмасы менен ошол үйдө, квартира ошол үйдө турат, ошол жерде жолугуп, эме жумушчу балдарды ошол жака салып, жанагы курулуш шаймандарын түшүргөнбүз. Кандайдыр бир Кемпир-Абаддын колдоочулардын катарындагы тизмесинде да менин атым да жок, фамилиям да жок, WhatsApp группасында да жок, жолуккан да эмесмин. Анын көбүн мындай эле сыртынан, жанагы маалымат каражаттарынан эле билбесем, көптөрүн таанып көргөн да эмесмин. Алардын көбүн тааныбайт дагы экенмин алардын көбүн. Экинчиден, мен ачкачылык жарыялаган себебим, мен эч нерсе кылбасам деле же аябай чоң постторду жазбасам, пост да жазган эмесмин мен бул жерде. Эртең менен, базар күнү эртең менен 23үндө саат 8де кыздарым уктап аткан жерден тинтүү иштерин жүргүзүп, үйдөн алып кетишти. Андан кийин адвокат аркылуу кийин уктум, менин баардык банктагы счетторумдун баарын арестке койгонго, блокировка кылып салыптыр. Менин кызымдын счетунда акчаларга чейин блок кылып салыптыр. Улуу кызым жеке мектепте окуп, анын каражаттары бар сарпталуучу. Кичүү кызым дагы. Мен акыркы ошол ачкачылык жарыялаган себебим, ошо биздин акыркы акчаларга чейин алып коюшту. Бүгүнкү күндө эки жерде, эки банкта менин чоң кредиттерим бар, экөө тең өтүп кетти. Жана мен ар кандай, кандай десем, базарлардан жана складтардан курулуш шаймандарын карызга алчумун бир 6-7 жерде. Анын баары карыз болуп жатат. Мындай, эгерде менин ошондой каражаттарымдын баарын блокко койгондон кийин, тергөөчү тараптан, мамлекет тараптан менин банкта кредиттеримди дагы токтотконго бир жардам бериш керек болчу. Бирок менин билишиме, кечээ күнү адвокат менен жолукканда, менин билишиме карата, банктар менин поручительдерине чалып жана ошол мен билген башка туугандарымдын телефондоруна чалып, эметип башташыптыр. Ал үчүн өзүм барып арыз жазып жүрдүм. Бул мен түшүнгөн жокмун да бул мыйзамга, Кыргызстан мамлекетинин мыйзамына. Эгерде ошого ылайыктуу бүт счетторду арестке койгонго байланыштуу кредиттер да токтотуш керек. Азыр мен кызымдын, улуу кызым үчүн документи жок, 5 жыл сот аркылуу издөө жарыялап, Сагитова Алия адвокатым аркылуу 5 жыл дегенде документтерин топтогон кызым. Буга чейин мен мыйзамды сактап келген жаранмын. Анан, урматтуу сот, сиздерден суранам, бөгөт коюу чарасын үй камагынан чыгарып бериңиздер. Келиңиз, прокурор, сөз сизде. Урматтуу соттун коллегия, урматтуу окуучулар, биз өзүбүздү. Биринчи инстанциядагы даттам токтом бөлүктөө чарасы тууралуу тергөө айтылышында 23-чыгып макулбуз, ол деле негизги себептердин өзгөртүш калкын сурап. Так, репликалар барбы? Да, я бы еще хотела отметить то, что хочу тоже так учесть, что во время обыска, получается, у моего подзащитного вообще ничего не обнаружено, ничего не изъято. То есть на это тоже прошу обратить внимание. Так, ладно. Ай, мен башта эч ким сураган жок ушу баланы. Бала чакасы менен. Так говорить, да? Что, почему так? Не выводите, выводите. Оставьте его, оставьте его. Оставьте его. Оставьте его. Поставьте туда-сюда, дергаете человека. Вот кто твари? Медик бар, волнениясын текшерип, бир текшериш керек. Открывайтесь, вы попросили. Медик бар, медик карашы керек бул кишини. Силер түшүнбөйсүңөр. Ошол жерде карабайбы? Бул жерден болбойт, монча кишини көз чыгарып карай. Тияктан давлениясын ченеш керек. Текшериш керек бир сыйра. Сиздерге алып келип. Сен жооп бересиң, ушундай бирдеме болуп турган болсо. Жок, ушундай заказ берген бийликтерден бала чакасы. Бизден баланын ушул жетсин. Мынау чучан угуп туруп, Ушу прокурор жетсин. Абаңыз. Силер карайсыңар, силер карайсыңар. Эгер силер карайсыңар, менин колумда иштеген Назаркул башкачылыкка болгон. Мен Өлүп калса, силер жооп бересиңер. Уктуңарбы силер? Билет болсо, сен жооп бересиң. Сен жооп бересиң. Угуп туруп жок дегенде соттор силердин карооңорго деп койсо, эмне, тили үзүлүп калабы? Макул, баш тарта албасын, макул, ушундай болгон далилденген, бирок силердин карооңорго деп койсо болот да. Ушунчалык эле бир адамгерчиликтен чыгып кеткенбизби? Мен ушу 26 адамдын бирөөсүнө дагы ходатайство же расписка жазган жокмун. Ушу баланын абалына деп ушуга жаздым мен өзүм суранып. Качып кетсин, эркиниге чыгарып койгула, актап койгула деп аткан жокмун. Үйүнө, баласынын, кызынын жанына, апасынын жанына барсын деп суранып атабыз. Биз мындай бир чоң нерсени суранып аткан жокпуз. Эмне болуп калган Кыргызстан, мен түшүнбөй калдым. Эки досу ашынып кетти. Элдин каргышы кетти. Жок, могу балачы ошо соттун кароосуна деп койсо керек деп үмүт кылып отурганмын. Соттун кароосуна сени карагыла деп койсо болот да, сөзсүз кабырга калдыргыла деп. Баса албайт 2 күн, 3 күндөн бери адвокаттын жанында. Омбудсманга жалдырайын, кирип баралып койгула деп башка жөнөтөбүз. Күндөн күнгө давлениясы түшүп кетип атат. Бул мындай ачкачылык болгондо башка убакта суу ичип, суу да ичпей атат. 11 күндөн бери суу ичпестен, тамак жебестен отурат. Тааныбайм эмес, мен бул баланы тааныбайм. Жок, ушул каралып калгандан кийин алиги үйүндө кызы менен апасы жалгыз калган экен деп адресин издеп таап, кыздарынан кабар алып, дагы алыс туугандарын таап, аяка апарып. Бул бала камалганда мен тааныбайм эмес бул баланы, бирок адамбыз го, адамбыз го. Азыр эми чыгарбай койсо, чыгарбай калтырып калса, ден соолугу эмне болот? Ичегисинен операция болгон экен, аягы хронический немеси оорлошуп кетип атат. Бир нерсе болуп калса, ким жооп берет? Кыздары кимге кереги бар, апасынын кимге кереги бар? Могу прокурор барып багат экен же баягы следователь Жакеков барып багат экен балдары. Азыр мына врачтын сопровождениясы менен келди, келе албайт болчу эмес, сотко дагы келе албайт болчу, врач алып келди сопровождение. Вообще бир жүрөк деген жок, калтырып койгула. Камакта калтырып койгула деп кантип, кайсы оозу менен айтып атат? Баса алган баары камалышты. Залог кетесиң. Сөз сөйлөгөн, анын бейкитесиндагы киши. Мындай Эшалиевдикин. Мыйзамсыз. Эшалиевдикин домашний арест эле кылып койду го, больницага барып жатып калды эле. Бул деле азыр ошондой эле акыбалда. Домашний арест болгондо бул качып кетпеген дейт, жооп берем деп жалдырап атышат. Адвокаты түшүндүрүп айтып атат. Ушунчу заволосун адам ушунчалыкка чейин мажбур болуп калган. Бийликке келгенде эле өздөрү май басып калат ушинтип. Мындай кетиште оңолбойбуз, Кыргызстан. Мындай кетиште биз, кыргыздар, бири бирибизди жеп түгөтөбүз. Ушул направленияда кетсек, бири бирибизди түгөтөбүз. Бизге сырттан келген душмандын кереги жок. Биз өзүбүзгө өзүбүз эле душман болобуз. Биринен баштап неме, голодовка объявлениени кат жүзүндө киргизип, оозеки айткан эсепке албайбыз деп дагы, анан макул, адвокат кирип эме жазып чыкты. Биринен баштап деп элестетип көрсөңөр, бир сутка суу ичпей койгон. Бул 11 күндөн бери суу ичпей, тамак жебей жатат. Өздөрүнүн башынан байлыктын булар булар айбандан мыкаачылыктан башкасынан. Мен өзүм эки жолу ачкачылык жарыялаган жокмун. Ачкачылык жарыялаган экенин билемин. Себеби Назактын колунда үзүлгөн ачкачылык. Ачкачылык эмне экенин билем. Ал убакта биз суу ичкенбиз, суу ичип жатканбыз. Бул бала суу да ичпей атат. Азыр камакка жөнөтүп, наверное, смерть жөнөтүп. Прокурор сотто деле коркуп атат да, Жок, эми мейли, коркконунан 24 адамды калтырышты, бирөөнү чыгарып койсо, эч нерсе болбойт, асман түшүп кетпейт. Канча корксо да. Элдин карабай, уялганынан элдин карай албай чыгып. Чыккандан кийин кирбейсиңер, э? Жок, эми мен силерге айтып аткан эме, мен ойлогом, азырчы мына бала смертный, это на усмотрение судов деп эле, силер өзүңөр чечкиле деп эле койсо болот болчу. Немелер мыйзамдуу деп табылган, биз аны колдойбуз. Бирок азыр азыркы мына абалына карап туруп, соттор өзүңөр чечкиле деп койсо болот болчу. Прокурор деген бул надзорный орган, мыйзамдуулуктун сакталышын караган орган, адам укугунун сакталышын караган орган. Бул прокурор не обязательно каратель болуш керек эмес. Алар ГКНБнын оозуна ошол жактан эмне буйрук келет деп эле күтүп отурушат да. Баардыгыбыз эле адамбыз да. Равшандын дос балдарын баардыгын каматты, баарын коркутушту, үркүтүштү, баарын туугандарына иш козгошту. Мына эми үйүн ремонт кылган баланы мына камап атышат, башка эчтеке таба алышпай. Эми жок дегенде мынау судьялар бир неме кабыл алышар, көңүл бөлүшөр. Судьялар деле жумушунан коркушат, кызматынан. Коркуп отурушат да, алар деле айткан буйругун аткарышат. Же тиги кемпирлерди, аялдарды аябаган же орус жандарды аябаган, бул кандай мыкаачылык? Мен эмесе бүт эле бардым ошо Ритага деле, тиги Асия, Гүлнара, бүт бардым эле, ходатайство бергим келди. Биякта болуп калдык экен. Баарын эле берейинчи деп. Кандайсың, жакшымы? Элдин камын ойлойм да. Адилет байке, түз эфирдесиз, «Политклиника» медиасы. Комментарий берип коесузбу? Өзүңүз келген турбайсызбы, биз барбай калдык. Мага Жетишпей калдык. Тоо Мухаммедке келди дегенде силерге келдим. Эми мени комментарий бербе деп суранышкан, бирок тилекке каршы коомдук инсан болгон үчүн коомго кантип кайдыгер карайбыз, кантип комментарий бербей калабыз. Мен айыбымды, мага коюлган айыпты мойындаган жокмун. Таптакыр өзүмдү күнөөлүү эмесмин деп айтып аттым. Бирок тилекке каршы алар кылмыш ишин козголгандан кийин пробациядан башка жол таба алышкан жок. 4,5 ай бекер эле кармап жатышты. Күнөөлөрүн мен айттым, ошо Каныбек Капашевди цитировать этип, «Найти на меня уголовное дело — это почти что найти крокодил на реке Нарын» деп айттым. Бирок ошол крокодил Нарын дарыясында крокодил бар дешти, бирок крокодилди сууруп, куйругунан сууруп чыгара албай коюшту да, көрсөтө албай коюшту, крокодил жок. Бирок булар баягы бийликтин кимде болсо ошол баягы кийиз казыкты токмок менен киргизет деген, жерге киргизип кагат дегендей, булар өздөрүнүн каалаганын айтышып, мени күнөөлүү деп табышты да. Бирок 3 жыл пробация беришти. Бул чечимди балким келечекте мындай кайрадан арыз жазып, адвокатыбыз менен чогуу иштейбиз деген ойдомун. Мен пикиримден кайткан жокмун. Бүгүн дагы сотто айттым, Кемпир-Абад маселеси боюнча мен дагы жарандык коомчулук менен пикирим бир. Бул келишимди биз утуш келишими деп эсептебешибиз керек. Ошол эле Наполеондун Талейраны, Макиавелли, башка Генри Киссинджерге окшогон стратег кишилер, саясатчылар мындай келишимди утуу келишими деп таппаса керек эле деп айттым да. Биздин жана дагы сотто айтып кеткендигим, биздин жарандык коомдун бир коомчулук маселеде, мындай көйгөйлүү маселелерде ачык айткан пикирлерин бир душмандын позициясында кабыл албай, уюткулуу бир эл болуп жашайлы, ар бирибиз бири бирибиздин көзүбүздү чукуй бербей, бийлик элдин, баатырлардын көзүн чукуй берсе, анда коом жалаң сокур коомдон болуп калат, ар ким бири биринин көзүн чукуй берсе деп ошентип айттым. Мындай 30 жылда деген сөз мода болуп кетпедиби? 30 жылда 30 кишини бир заматта камап коет деген болгон эмес да. Ошон үчүн мындай терс одоно көрүнүштөрдөн кайтышыбыз керек. Балким ошол Асия Сасыкбаева деген эжеге окшош 70ке чыгып эжелерди камайт деген, жаш кыздарды камайт деген буга чейин болгон эмес. Мындай пикирлеринен бийлик кайтышы керек деп ойлойм. Аларды боштондукка чыгарыш керек, үй камагына болсо дагы чыгарыш керек. Рахмат. Жеке мен өзүм боюнча сиздердин медианын жалпы тв өкүлдөрүнө, сотума келип жаткандарга дагы, душевно, чын жүрөктөн колдоп жүргөндөргө дагы баарыңыздарга ыраазычылык билдирем. Азырынча кыскача ушунча комментарий менен сакталып туралык. Дагы келечекте мен ошол «Настоящее время», Пиар ТВ жана башка каналдарга интервью карызмын, убадалап койгом. Балким чакырсаңыздар, сиздерге дагы барып пикир билдирип берип берем. Рахмат. Кандайсыз? Сизди ойлоп качан сотко келем. Давай, камераларыңар биякты жана сүйлөшүңүз. Сразу это вашего медика вызовите. Присядьте пока. Отуруп, отуруп туруп. Присаживайтесь. Ракеш. Кандайсыз? Держитесь. Тынчыраак, тынчыраак. Тартпай эле болот. Соттук коллегия кеңеши бөлмөсүнөн мындай жыйынтыкка келди. Соттук териштирүүнү жандандыруу жөнүндө кайра жана адвокат Сагитова тарабынан СИЗОнун бияка сот залына чакыртылып келинген медигин дагы бияктан угуп коелу деп ходатайство келтирилген. Ошол момент ачык калып калды. Азыр ошол моментти тактап алалы, раз ходатайство тургандан кийин. Я вот вчера в соответствии с статьей 28 закона об адвокатуре попросила выдать мне сведения о состоянии моего подзащитного. Данное заявление вчера было принято. Я просила его предоставить на сегодняшний день, но мне дали ответ, что будет предоставлен ответ только в течение 14 дней. То есть вот они у меня приняли такое заявление. Я хотела его сегодня по состоянию здоровья, чтобы они мне выдали справку непосредственно сегодня. Так, медик, сиз келиңиз, бияка өтүп алыңызчы, бияктан өтүп кетип. Сиз аты жөнүңүз ким, каякта, ким болуп иштейсиз? Муштагы Бермет, старший лейтенант СИЗО бирде фельдшер болуп. Можно ее вообще? Суроо мындай болуп атат: сиз жактоочунун жана өтүнүчүн уктуңуз, э? Иштепчи Асанбековдун азыркы убакыттагы ден соолугунун абалы жөнүндө эмне айта аласыз? Азыр 12, 11 күндөн бери голодовка кармап атат. Ден соолугун күндө текшерип туруп атабыз. Давлениясы түшүп атат, низкий болуп түшүп кетип атат. Медициналык жардам көрсөтөлү десек, отказ берип. Медициналык дарылоого ошо муктажбы азыркы күндө? Азыр муктаж, уже ичим деп ооруй баштады да, жаңыдан уже немелер, симптомдор. Жана адвокат тарабынан айтылды, ичи канап өтүп атат дедиңизби, кандай кровит? Да. Это что означает у него, понос или что? Кровит — это чем? Вот вы сами спросите. 9 числа, когда мы привезли в суд, сотко алып келингенде көп биякта мен көп отуруп калдым. Анан тияка барып кыйналып, дааратканага барып, дааратканадан мен 12 күндөн бери дааратканага бара элек болчумун, бирок ошол күнү дааратканага барганга аргасыз болдум. Дааратканага араң барып эметкенде кан чыга баштады да. Анан ошол процедураны, ошол процессти шыр эле медиктерди чакырып түшүндүрүп айтсам, алар менен так маалымат сурай баштап, буга чейин кандай болгон. 2020-жылы ошол оору менен Мамакеев больницасында жаткам. Анда ичеги жарака кеткен болчу деп, колоноскопия аркылуу, төртүнчү детский больница аркылуу тактап, анан сойбой эле 2 жумадай дарыланып жаткам. Бирок бул кайталанат деп сүйлөп алган. Бияка ошону түшүндүргөндө боюнча жазышып, анан обезболивающий сайып башка, анткени СИЗО бирде андай УЗИ, колоноскопия, эч кандай эме жок экен шарт. Дарылануудан баш тартып атат. Дарылануу ал жагынан эмес, ал жагынан мен уколдорду алдым, убактылуу оорутпай турган. Баш тартып атканым баягы бул ачкачылыктан, ачкачылыктын, мисалы үчүн, жанагы жидкий тамактануу деп коет, вена аркылуу, ошодон мен баш тарттым. Бул башка процесстин эмесине мен баш тарткан жокмун. Азыр бияка чыгып атканда обезболивающий сайдырып чыктык да. Бияка сот. Сиз тактап коюңузчу, эмнесинен баш тартып атат, кандай түшүнсөк болот? Сиз баш тартып атат деп атасыз. Мен бул немелерин уктаптырмын да. Ачкачылыктын немесинен баш тартып атам мен. Глюкоза саябыз тешкендеринен, ошодон баш тартып атам. Бир момент, мына кечээ жактоочу кайрылыптыр, акыбалы жөнүндө справка берип. Справка бизге көчө күнү түштү, анан биздин 14 күндүн ичинде жооп жазып берет. 14 күндүн ичинде өлүп калса, эмне болот? Дагы эле 14 күндү күтүп отура бересиңерби? Жок, эми көчө күнү түшсө, бүгүн же эртең уже жооп берет да бизде прокуратура. Негизи в течение 14 күндүн ичинде жооп берет. Хорошо, биз азыр 1-2 саатка тынуу жарыяласак, азыр оформить этип алып келип бере аласыңарбызбы? Состояниясын билесиңби? Өйдө жактагы сурашым керек, начальниктерим бар, өзүмдүн врачтарым бар. Начальник медицина чечип ушул. Бар экен да сиздерде. Адвокаттын запросу бар экен. Ошону эле жооп берип койгула акыбалы жөнүндө. Кечээ күнү адвокат келип, аны справкадан бирөө, мен оозеки барып давлениямды ченеткем. Кечээ давлениямды ченегенде 75ке 50 болчу. Анан азыр справканы алып барып. 75ке 50? 50 болчу булар ченеген. Ал ошолор фиксируется? Өзүнүн карточкасы ушуларга жазылат. Эми ал даяр турган нерсени справка жазып берип коюш эмне кыйынчылыгы бар? Жок, көчө күнү кечинде алып келдим да, уже бүгүн. Хорошо, сиз азыр телефон чалып байланышып, бизге жообун айтыңызчы, 2 сааттын ичинде справка жазып бере алабы? Лишний эчтекенин кереги жок, чындыкты, состояниясы жөнүндө. Жазып берсин. Жазып бериш керек. Эми тагдыр менен ойноп, эртең ошо силер камакта жатып каза болуп калса, ким жооп берет? 14 күндүк справка күттүк деп айта алабыз. Негизи справканы көчө кечин немесин, требование кечин. Түшүндүк. Азыр сурасаңыз, 1-2 сааттын ичинде даярдап берет. Защита. А выписка есть? Оорусун алып келишти. Я прооперировала раньше? Да. Нет, ну, сейчас получается, как бы доступа такого прям, чтобы к его документам у меня нет. А дочка не знает, как найти документы. То есть то, что она не смогла найти, я вот оперирую эти документы. А вот это для приобщения копию, да, можно сделать, чтобы то, что я запрос оставляла вчера. Нет, После его хорошо. как бы этого. Вы-то знали, где он лечился, каякта, эмне болду, ошол жактан барып Это я со кайрадан слов албайсың. его вчера, я его навещала, со слов его узнала о том, что он именно вот с этим моментом он обратился. И поэтому я сразу и написала заявление об этом. Сиздин үйүңүздө бар беле больницада операция болгондугу жөнүндө маалыматтар, выписка? Буга чейинки эме, ошол дарыланган жана башка больницаларда жаткан документтер үйдө толук бар жана рентгендин, томографиянын снимоктору да толук бар. Аны кантип азыр сотко бере аласыңар? Ким бар ошо алып келип берчү? Үйдө менин 14 жашта кызым, апам бар. Анан менде жумуштун документтери баары ошол аралашып калды, көп бул документтер дагы. В общем, сотко ал документти бере албайсың. Сейчас кто-нибудь может стоять? Я же не знаю, как, что там. Если я приду. Где? Менде телефону бар кызымдын, чалсам болобу? Жок. Чала бериңиз. Жашап албайт. Алия эже. Алия эже, может, я следующий? Ну, если время сейчас суше достать, то я съездю, получается, что Анан азыр жообун алалычы. Кээде карточкам жаңы эле сырттан дарыгерлер кирген биякта больницадан мага. Анан карточкада баары жазылып турган, ошо карточканы эле алдырса, ошол жерде бар деп, күнүмдүк давлениям текшерип. Сейчас адвокат канцелярияда дейт, ал ответин берип, уже бизге келгенден жазып беребиз, а келип адвокат этесиң. Азыр бара берсин болобу? 2 сааттын ичинде жазып берем. Түшүндүңүз э? Анан немесин бияктан карап кеткенге, бизге көрсөтүп эле кайра алып кеткенге мүмкүнчүлүгүңөр барбы, карточкасын? Сиз анан 2 сааттан кийин биз кайра баштайбыз, ошону ала келбейсизби э, карточкасын? Биз карточкасын көрүп туруп эле кайра беребиз. Анан справканы адвокатка берип коебуз. Азыр адвокат өзү башкарып. Ооба, өзү, адвокаттын жумушу ал. Уважаемый суд, то, что по поводу справки ответ мне не дадут, они мне дадут просто официальный ответ, а по поводу именно непосредственно карточки его наблюдения, там, Карточканы бизде айтып атпайбыз. Карточканы сиз ала кетсеңиз, ала келип бизге көрсөтүп койсоңуз. Все, анан азыр тынгуу жарыялайбыз. Канчага чейин? Жерге неме керек? Да, үч жана четыре, вот жанагы 3,5. 3,5. Саат 15:30да үлгүрөсүңөрбү? 15? 15:30. Азыр эми кездегиле. Алып кетесиңерби кайра? Бияка эле калтырасыңбы ары бери? Жок, азыр өзү неме каалашы менен апарып, барып келем десе, барып келет, барбайм десе. Асанбеков, саат 15:30га жылдырып атабыз түштөн кийинкиге. Биякта болуп турасыңарбы же тияка алып барыш керек? 2 саат бар. Мен кыймылдаган сайын ооруп. Анда биякта эле кала. Анан бир Хорошо, анда өзүңөр чечип, э? Анда хорошо, биякта атсаң, биякта. Все, анда давайте 15:30да. Урматтуу Поликлиника медиасынын көрөрмандары, Бишкек шаардык сотунда Нурлан Насырбеков баш коргоочу каралууда. Азыр 15:30га чейин тыныгуу жарыяланды. Биз 15:30да түз эфирди улантабыз, ага чейин түз эфирди жыйынтыктайбыз.